саламатсыздарбы урматтуу мекендештер массалық массалык маалымат өкілдері өкүлдөрү Маға чейін брифингте шығып сөйлеген біздің адистерибиз айтып кетті. мен де қайталап қоямын бүгінгі күндө кыргызстанда төрт жүз он тогуз коронавирус оорусуна чалдыккан жарандарыбыздын тізбесі анықталды алар менен контакта болгон бүгүнкү күндөгү биздин жалпы саны алты жүз жакын биринчи категориядагы контакттагылары бул үй бүлөсү жақындары бұл бир миң үч жүз элүү тогуз адам андан кийин экинчи категориядагы контакттары булар беш миң беш жүз кырк адам болуп эсептелди жалпысынан алып айтканда бүгүнкү күндө коронавирус кыргызстанда пайда болгондон баштап эле алынған анализдердин жиынтығын ә, чыгаруу маселеси бүгүнкү күндө толук кандуу чечилди жалпысынан ә, 5. февральдан баштап бүгүнкү күнгө чейин ә, же ә, алынып келген жалпы анализдердин саны жыйырма төрт миң сегиз жүз сексен бешти түзгөн бүгүнкү күндө толук кандуу ошол анализдердин баардыгынын жыйынтыгы чыгарылды ә, жогоруда айткандай ошонун ичинен бардыгы болуп төрт жүз он тогуз адамдын бүгүнкү күндө жарандарыбыздын коронавирус оорусун жуктуруп алган же болбосо ошол ооруга чалдыккандыгы тууралуу маалыматтарды айттык өзүңүздөр билгендей эмне үчүн бул анализдердин жыйынтыгы чыкпай жатканын буга чейин дагы айттык башында кыргызстанда бул деги эле де бүткүл дүйнөдө бүгүнкү күндөгү кээ бир ошол пцр анализин толук кандуу анализди чыгаруу үчүн керектелүүчү реагенттердин тартыштыгы жаралып ә, ошонун негизинде ушундай маселелер ә, бизде кыргызстанда да жаралган ә, бүгүнкү күндө ә, ал маселелердин баары толук чечилди айтылгандай эле баардык анализдердин де результаттары жыйынтыктары чыгарылды бүгүнкү күндө андан ә, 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 сырткары ә, толук кандуу анализ жүргүзүш үчүн бүгүн кыргызстанда ошол реагенттердин пцр анализдин тесттери чыгаруу боюнча сегиз миңге жакын анализдик тесттер бүгүнкү күндө даяр турат ә, биздин врачтарыбыз ә, тиешелүү адистери ә, медициналык адистер ә, ал боюнча иштерин үзгүлтүксүз жүргүзүп жатат ә, республиканын аймагында бардыгы болуп тогуз ә, лабораторияда он үч ә, ә, комплект иштеп жатат бул Бүлгін күнү түнү бир күндө бир миң төрт жүзгө чейин ушундай анализдерди чыгарууга бүгүнкү күндө кубаттуулугу жетип жатат жалпысынан медициналык акыбал ушундай ал ә, эми жалпы өзгөчө абал жөнүндө маалыматты айтсам өзүңүздөр байкагандай биздин бишкек ош шаарларында ош обласынын кара суу ноокат райондорунда жалал абад обласында сузак жана жалал абад шаарында өзгөчө абал киргизилип мына бүгүн ошол ә, биринчи указ менен киргизилген өзгөчө абалдын акыркы күндөрү келип калды ошого байланыштуу биз бүгүн ә, көптөгөн адистердин медициналык адистердин анализдери алардын берген сунуштарынын негизинде штабтын чечими менен өлкөбүздүн президенти урматтуу сооронбай шариповичке ә, сунушубузду бердик ә, биздин сунушубуз боюнча өзгөчө кырдаал өзгөчө абал режимин мындан ары дагы узатуу маселеси турат ә, келип жогоруда цифралар айтып тургандай өзүңүздөр жакшы билип атасыздар бизде азыр ошол коронавирус оорусуна чалдыккандардын саны дагы эле жаңы учурлары чыгып атканына байланыштуу буну толук кандуу изилдеп тактап контакттагы болгондордун баардыгын бардыгы боюнча иш чараларды толук кандуу жүргүзүү үчүн бизде дагы убакыт керек болуп жатат ошого байланыштуу биз жогорудагы сунушту өлкөнүн президентине киргиздик бүгүнкү күндө ушул штабтын сунушу ушундай ооругандардын анализдерин чыгаруу боюнча мен жогоруда айтып кеттим сиздерге бул боюнча бүгүнкү күндө маселе жок оперативдүү түрдө иштеп жатат бизди кабатырландырган маселенин бири бул ушул оорулардын арасында медициналык кызматкерлердин ооруга чалдыккандыгы да болуп жатат бул күн сайын берилип жаткан маалыматтардан угуп жатасыздар бизде тилекке каршы ушундай маселелер да чыгып жатат азыркы мезгилде толук кандуу биринчи экинчи категорияда үчүнчү категориядагы ошол ооругандар ооруга чалдыккандар менен контакт болгонадамдардын табуу алардын адресин тактоо аларды бүгүнкү күндө биздин штабтын контролунда десек болот себеби дегенде Бұға чейин баяғы сырттан келгендер анан алардын ә, арасындағы арасындагы кээ елдермен элдер контактқа ушул контактта болып қалғандығына байланысты бір топ иш чараларды жүргүзүү ә, боюнча буга чейинки иштер жүргүзүлгөн болчу азыркы мезгилде ошонун аягына чыгып калдык мынау жаңы шыққан оорулардын контакттарын аныктоо бойынша жұмыс бул мындан кийин уланып күн сайын жүре бермекчи кийинки маселе азык түлүк менен камсыздоо маселеси боюнча бүгүнкү күндө биздин өлкөдө республикада эч кандай маселе жок бул боюнча толук кандуу иштер жүргүзүлүп жатат маалыматты кеңеи берип атабыз ошону менен бирге бааларды жогорулатпоо үчүн дагы иш чараларды бардыгы уюштурулган азыркы мезгилде ал боюнча дагы иштер толук кандуу тиешелүү мамлекеттик органдар аркылуу жүргүзүлүп жатат калктын аярлуу бөлүгүнө жардам берүү маселеси дагы бүгүнкү күндө жүргүзүлүп жатат өзүңүздөр билгендей он миң тоннага чейин биз унду атайын ушул тармакка берүү боюнча чечим кабыл алынып анын беш миң тоннасын бөлүп берүү боюнча атайын графиктер түзүлүп бүгүнкү күндө иштер жүргүзүлүүдө андан сырткары сырттан келген ушул материалдык түрүндө келген же болбосо азык түлүк түрүндө келген жардамдарды да элге бөлүп берүү боюнча чечимдер кабыл алынып бүгүнкү күндө ошол иштер ишке ә, ашырылуунун үстүндө иштеп жатышат ә, кийинки маселе айыл чарба жумуштары боюнча эч ә, кандай бүгүнкү күндө республикалык деңгээлде маселе жок айыл чарба жумуштарын жүргүзүү боюнча коменданттарга жергиликтүү ә, бийликке ә, өкмөттүн областтардагы өкүлчүлүктөрүнө баардыгына тиешелүү тапшырмалар берилген ар бир ошол карантиндик посттордогу иштеп жаткан биздин кызматкерлер бардыгы же болбосо ошол жергиликтүү бийлик же болбосо кайсы бир пункттарда елдік пункттарда қойылған атайын посттордун бардығында айыл чарба кызматтарында жүргөн биздин техниканы айыл чарба жумушун жүргүзүү үчүн адистердин эч кандай тоскоолдуксуз өтүүсүн камсыз кылуу боюнча иштердин баардыгы уюштурулган андан биздин ә, элди азык түлүк менен камсыздоо ә, медикаменттер менен камсыздоо боюнча дагы иштердин баардыгы бүгүнкү күндө үч комендатура тарабынан толук кандуу жүргүзүлүп ә, тиешелүү кагаздарды ә, уруксат кагаздарын берүү боюнча маселелердин баардыгы чечилип ә, жатат өзүңүздөргө буга чейин маалымат берилгендегидей ә, бул эки түрдөү жүргүзүлүп жатат кагаз түрүндө берилүүчү атайын уруксаат кагаздары андан кийин мына биздин атайын маалымат технологиясынын жаңы технологиялык комитеттин атайын адистердин айти адистердин жардамы менен жасалган ушул санарип түрүндө же болбосо интернет аркылуу санариптик ошондой уруксат кагаздарын алуу боюнча да маселе чечилип бүгүнкү күндө калктын кайсы бир катмары ошондой уруксат кагаздарын алууга жетишти деп айтсак дагы болот андан сырткары биздин мамлекетке ишкерлерден анан активдүү жарандардан келген жардамдар боюнча маалыматты айтсак муну билесиздер бул акча каражат түрүндө келип атат буга атайын счеттор ачылган бул каржы министрлиги тарабынан саламаттык сактоо министрлигинде ошондой атайын счет ачылган ага бүгүнкү келип түшкөн акча каражатынын жалпы суммасы бир жүз ашты андан сырткары бизде социалдык коргоо министрлигинин дагы ошондой эле атайын счет ачылган бул жанагы элдин аярлуу катмарына жардам берүү боюнча ал жердеги акча каражатынын жалпы суммасы жети миллиондон ашты анын дагы бир топ каражаттарын бүгүнкү күндө ошол калктын аярлуу бөлүгүнө жардам берүү боюнча министрликте түзүлгөн комиссиянын чечими менен элдерге жардам берилип атат ал ә, эми медицина же ә, болбосо саламаттык сактоо ә, министрлигинин ә, алдындагы атайын счеттогу акча каражаттарын толугу менен бул ошол коронавируска каршы күрөшүүдө иштеп жаткан медицина кызматкерлерине жана башка ошол жердеги тиешелүү жабдыктарды алууга ошол сыяктуу маселелерди чечүүгө колдонуу үчүн чечим болгон анын бир бөлүгү бүгүнкү күндө медицина кызматкерлерине ә, айлығынан сырткары кошумча акы төлөп берүү маселесин чечүү боюнча колдонулуп жатат Бұл боюнча мен мындан мурунку брифингде дагы айтканмын атайын ә, штабдын ә, ә, сайт ачылып ошол жерде хелп ковид kg деген сайтка жайгаштырылды кимден канча жардам келип атат так анык ә, анан ал қандай, Ө, жол менен кайсыл жака колдонуп жаткандыгын урматтуу мекендештер урматтуу массалык маалымат каражатынын өкүлдөрү ушул хелp ковид kg сайтынан таап билсеңиздер болот бүгүнкү күндө ошол боюнча толук кандуу маалыматтарды жайгаштырылып жатат өзүңүздөр билгендей буга чейин ушул маселе боюнча мына көпчүлүк элибизде жарандарыбызда биздин массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрүндө ушул боюнча бир топ суроолор болуп келген Ә, бүгүнкү күндө бул маселени дагы ар бир жараныбыз ушул сайт аркылуу ушуну карап текшерип контролдоп турууга бүгүнкү күндө ә, мүмкүнчүлүк болду ә, бөлүштүрүү маселесин ә, буга чейин айткандай эле атайын комиссия иштеп жатат ал комиссиянын составында биздин мамлекеттик кызматкерлер жогорку кеңештин депутаттарынын өкүлдөрү андан сырткары жарандык коомдун өкүлдөрү катышкан атайын ушундай комиссия иштеп ачык айрым эч бір коррупциясы жоқ бөлүп элге туура пайдаланууга жеткирүүгө ошондой чечимдерди ә, кабыл алып жатышат андан сатқары бүгүнкү ә, күндөгү медицина қызматкерлеріне, башка мамлекеттик органдын кызматкерлерине бүгін күндө ә, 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 коронавирусға қаршы иштерге ә, катышып жатқан баардык эле кызматкерлерге шарт түзүп берүү боюнча тиешелүү ә, коргонуучу кийимдер менен камсыз кылуу боюнча маселелердин баардыгы бүгүнкү күндө уюштурулган кийим кечектер боюнча бүгүнкү хү... күнгө алып айта турган болсок эч кандай маселе жок мен сиздерге атайын ушул боюнча айтып коеюн себеби дегенде биздин ма ма -ма массалык маалымат каражаттарда социалдык сеттерде ушул боюнча көп биздин элдерибиздин суроолору пайда болуп жер жерлерде кайсы бир медицина кызматкерине же болбосо кайсы бир ошол карантинде ә, посттордо турган биздин кызматкерлерге ушундай кийимдер жетишпей да, атат деген маселелер чыгып атат эгерде кайсы бир региондо кайсы бир жерде ошол бир кызматкер ошол тиешелүү кийимди кийбей же болбосо тиешелүү кийими жок чыгып аткан болсо мен ойлойм ошол региондогу жетекчинин кемчилиги болот деп себеби дегенде бүгүнкү күндөгү биздин мамлекеттеги жалпы ушул кийимдердин запасын айта турган болсок мына жалпы республика боюнча бұл медицина тармағындағы ғана маалыматты айтайын Масканың масканын бүгүнкү күндөгү запасы жети жүз токсон эки миң жүз алты маска бар андан сырткары защитный костюм одноразовый дейт бұл жаңағы. Бір жолу киінуші защитный костюмдардың запасы он алты миң жүз сексен защитный костюмы многоразовый дейт Бұл көп жолу кийиле турган костюмдар бул 8 он жолу кийилет деп медициналык кызматкерлер айтып жатышат бунун биздеги жалпы запасы он үч миң единица андан сырткары респираторлор 41.611 бир единица респираторубуз бар эми бул жерде респиратордун түрлөрү болот экен ошого байланыштуу дагы бөлүнүп кайсы бир лабораторияда иштеген же болбосо ошол ооруп калган биздин жарандарыбызды дарылоодо непосредственно контакт болуп аткан врачтарга кийилүүчү респираторлор менен биздин обсервацияда иштеген же болбосо карантиндик посттордо турган кызматкерлерибиздин кийүүчү респираторлордун дагы могул коргоочу костюмдары кийимдеринин дагы маскаларынын дагы түрү болуп бөлүнөт андан сырткары төрт жүз он миң алты жүз токсон эки андан сырткары алты миң беш жүз жетимиш тогуз защитный очкилер алты миллион эки жүз элүү тогуз миң алты жүз кору бар мунун мен сизге официалдуу түрдөгү маалыматтарды айтып жатам ал эми жана айткандай эле кайсы бир жерде бизде ошондой мүчүлүштүк болуп кайсы бир биздин кызматкерге жетпей аткан болсо бул ошол утурумдук кемчилик деп ойлойм муну биз күндө штабта ар бир региондун жетекчисинен региондогу тиешелүү медициналык кызматкерлердин жетекчилеринен муну тактап сурап кайсы жерде жетишпей атса башка складтардан ошол саламаттык сактоо министрлигинин базаларынан жеткирип камсыз кылуу боюнча иштерди күн сайын жүргүзүүдөбүз ошондуктан мен ойлойм бул боюнча бүгүнкү күндө маселе жок андан сырткары бүгүнкү күнгө чейин дагы башка биздин жарандардан әлем эми ошондой эле чоң чоң компаниялардан ошондой жардамдар башка мамлекеттерден бул боюнча дагы жардамдар келіп жатат кечеэ бүгүн да ошондой жардамдарды алдык жетишпей жаткан тепловизор андан сырткары термометр боюнча дагы маселелерди мына акыркысы биз элүү жаңы тепловизор жүз портативдүү ошол атайын термометрлерди алдык булардын баардыгын бүгүнкү күндө жана турган карантиндик посттордо тиешелүү кызматтарга бөлүп берүү иштери азыр жүргүзүп жатат андан сырткары мына бүгүн саламаттык сактоо министрлиги элүү комплект элүү комплект атайын ошо коргоочу костюмдаргө азыр ошол келишимдерди түзүп жатат анын элүү миң маскасы очкиси башка дагы буюмдары аюмдары болуп мына ошол комплекттери бүгүнкү күндө бишкекке келип түшкөн ошонун негизинде биз азыр ошо келишимдин негизинде бүгүн эле аны акчасын төлөп тиешелүү каржысын алып анан иштетүүгө мүмкүнчүлүк бар кыскасын айтканда бул тараптан дагы биздин кызматкерлерди коргоочу кийим кечектер менен камсыз кылуу маселеси дагы бүгүнкү күндө толук кандуу чечилип атат деп айтканга толук негиз бар андан кийинкиси биздин мына медиктердин оорусу боюнча медицина кызматкерлеринин оорусу боюнча дагы бир топ маселе жаралып жатат акыркы штабдагы биздин мамлекеттеги мамлекет башчынын ә, көңүлүндө турган дагы негизги маселелердин бири ушул ә, бүгүнкү күндө медицина кызматкерлеринин оорусу болуп жатат бул боюнча атайын комиссиялар иштеп ошол ә, эмне ә, үчүн биздин медицина кызматкерлери ушундай ооруга чалдыгып аткандыгын изилдөө иликтөө боюнча атайын жумушчу топтор иштеп жатат адистерден турган бүгүнкү күндө алар ошол иш боюнча өзүнүн иштерин жүргүзүп жатат андан сырткары чет мамлекеттерден дагы биз ушул маселени чечүү үчүн чечүү үчүн адистерде кайрылганбыз алар дагы келип жардам берүү боюнча бүгүн азыр иш чаралар жүрүп жатат бул ишти дагы биз көңүлүбүздөн чыгарбай бүгүнкү күндө алып келе атабыз дагы бир айтып койчу нерсе мына мурунку брифингте ушул медицина кызматкерлеринин оорусу боюнча мен ә, айткан маселе бар болчу андан бери биздин социалдык тармактарда анан кээ бир саясатчылардын көңүлүн бурган ошол маселе болду себеби дегенде бул жердеги маселени маалыматты мен айтканда ошону кайсы бир медициналык кызматкерлер өзүнө алгандыгы болуп жатат мен ал жерде маалыматты айтканда бирөөнүн аты жөнүн ә, же болбосо кайсы бир бирөөгө тиешелүү деп бирөөнүн баягы купуя сырын же болбосо ушундай бир ә, бирөөнүн аты жөнүн атоо боюнча маселе болгон эмес ә, бул ә, биринчиси экинчиси ә, бул жерде ә, ә, негизги максат айтылган максат ошол медициналык кызматкерлерге кандайдыр бир чара колдонуп алардын оорусун ашкерлөө боюнча маселе турган эмес негизги максат бул жерде штабтын да максаты мамлекеттик жетекчинин дагы премьер министрдин дагы максаты негизги максаты бизди ошол коронавируска каршы күрөшүп жаткан баардык эле кызматкерлерди бир эле медицина кызматкерлерин эмес ушуга окшогон маселелерден алдын алуу же болбосо ошондой маселелерге эгер пайда болуп калса ошондой маселеге чалдыкпай мындан кейін істерін тақ атқарып жүргүзсө деген флек менен айтылған мәселе болчу ал ә, эми жалпы мамлекетибиздеги мамлекет медицина кызматкерлеринен мен официалдуу түрдө кечирим сураганга даярмын кечирим сурайм эгерде кандайдыр бир ошол маалымат сиздердин бир аброуз шек келтирген маалымат катары кабыл алынса туура түшүнүңүздөр ой менен айтылган маселе эмес медициналык кызматкерлерге биз ә, колдоо жардамды ар дайым көрсөтөбүз көрүп турабыз ә, штабдын башчысы катары мен алар менен тыгыз байланышта иштеп алардын канчалык деңгээлде эрдик ә, менен иштеп жатканын мен түшүнүү менен кабыл алып мен ошону өз көзүм менен көрүп жатамын ошондуктан дагы бир ирет эгерде туура эмес кабыл алып калса туура эмес түшүнсөңүздөр мен кечирим сураймын ал эми сиздерге шарт түзүп берүү боюнча шарт түзүп берүү ә, боюнча буга чейин штабта даг бир нече жолу биз бул маселени талкуулаганбыз өкмөттүн деңгээлинде атайын шарттар каралган эгерде ә, ошол иш ә, үстүндө жүрүп биздин кызматкерлер кандайдыр ә, бир ооруга чалдыгып кандайдыр бир ә, ушундай ә, туура эмес нерселерге туш келе турган болсо сөзсүз түрдө мамлекет тарабынан жардам берүү боюнча чечимдер бар муну баарыңыздарга жеткирилди бұны мен ойлаймын сіздер жакшы білесіздер деп андан кийинки мәселе айыл чарба жұмыстар бойынша айттым бүгүнкү күндөгү шарт ушул дағы да біздің биздин элибизден жарандарыбыздан атайын әдістердің медицина қызметкерлерінің кеп кеңештерин туура кабыл алып ошого туура мамиле жасап дагы бир аз чыдай туруп ушул коронавирус оорусунан таптакыр арылуу үчүн мамлекетибиздеги элибиздин оорусун азайтуу үчүн жасалган жумуштардын баардыгына туура түшүнүү менен кабыл алып ошол коюлган талаптардын баардыгын так аткарууну мен сиздерден суранып кетемин ал эми кийинки маселе биздин сыртта жүргөн жарандар боюнча мен айткандай эле сыртта жүргөн жарандар боюнча бүгүнкү күндө мамлекетте иштер жүргүзүлүп жатат кайсыл жерде биздин канча жарандарыбыз бар экендиги боюнча дагы маалымат бар алар менен биздин элчиликтин кызматкерлери элчилер ә, биздин консулдар иштерди ә, жүргүзүп жатат кээ бирөөнө ошол жердеги болгон шарттарды түзүп берүү боюнча дагы маселелерди бир мағыншады. топ жерлерде чечип атышат ал ә, эми өзүңүздөр билгендей мамлекеттер аралык ал эмес жергиликтүү ички авиа каттамдардын баардыгы токтогонуна байланыштуу бүгүнкү күндө баардык маселени тез аранын ичинде чечип коюу кыйынчылыкка туруп атат мен ойлойм муну даы сиздер туура түшүнүү менен кабыл алып чыдап турушуңуздарды суранамын биз сөзсүз түрдө сиздер боюнча жумуштарды чечүүнүн үстүнөн иштейбиз иштеп жатабыз көңүл бурганыңыздарга рахмат